Намазда, аттахиятта сөйме көтөрүү тууралуу айтып бересизби? Муну көтөрүү мустахаб. Көтөрбөй койсоңуз күнөө болбойт. Туура эмес көтөрүп алсаңыз ширк болот. Кайталайбыз. Аттахиятта сөймөйдү көтөрүү бул мустахаб, сооп амал. Көтөрбөй койсоңуз күнөөкөр болбойсуз. Туура эмес көтөрүп алсаңыз ширк болот. Ошондуктан муну кылгандан кылбай койгон жакшы дейт биздин Ханафи алымдары. Ошого карабастан Шархул Вукая китебинде келет. Ашхаду ан ла илаха дегенде көтөрөс, иллалла дегенде сөймөйдү түшүрөс. Туура аткарыш керек да муну. Кээ бир мында тоголок кылып аткарат, кээ бир ошо түз койгон бойдон мындай кылыш керек дейт. Маселеси башталат. Ислам негиздери деген китеп бар, ушуну аласыз. Андан кийин Хидая деген китеп бар, кыргызча которгон. Карабалтада Ислам институтунун мүдүрү биздин устазыбыз болот. Молдо Халил устазыбыз ушул киши которгон Хидая деген кыргызча чыккан. Ошого китептерден алып да изилденип тереңдеп окусаңыз болот. Эң жакшысы арабча терең өздөштүргөн болсоңуз, толтура томдогон китептерибиз бар. Мисалы Тухфатул Фукаханын шархы Бадай Санай деген бар. Канзут Дакайктын шархы Ал-Бахр Раиq, жосо Табинул Хакайq деген да шархтары бар. Анан Хашат ибн Абидин, Хидаянын шархтары Фатул Кадир, Нихая, анан Биная деген китептер бар. Ушулардан терең карап өздөштүрүп алсаңыз болот.